Достор, салам, кутман кеч. Бул видеодо негизи күндүз тартылган, бирок мен кечинде монтаждап атканым үчүн кутман кеч деп атам. Негизи мен акыркы убактарда ушул видео тартып, монтаждап, жакшы видеолор чыкса, эл тарабынан жакшы пикирлерди уксам, аябай кубанып, өзүмө бир мотивация болуп, анан хобби катары дагы бул нерсени колдонуп келем. Көбүнчө ушул Бакыяндын үстү жагынан учуп көрсөм деп аябай кыялданчу элем да. Анан ошол кыялдар орундалат деп айтышат го, кыялдангыла, кыялдануу бул зыян эмес деген сыяктуу бир сөздөр бар. Анан ошол кыялыбыз ишке ашып, мынакей мен азыр дрон менен тартып атам. Бул менин алгачкы дрон менен учкан видеом болгон үчүн өтө деле профессионалдуу түрдө тартылган видео эмес. Анан ошентсе дагы силер менен бөлүшкүм келди. Айыл өкмөттөн чыгып эле ошол учуп, көп деле алыс уча алган жокмун, кыска аралыкка эле учуп. Анан бул видео негизи 1-2 ай мурун тартылган, анан монтаждай албай ушу кыйналып, биринчи учурганда ушу бир колдорубуз калтырап, наряка бери жака учуп, еще бул дагы жакшы жерлерин кыркып алган дагыбыз. Кыскасы, негизи эле ушул жаңы нерсе үйрөнгөн сонун го. Анан мен акыркы ошол акыркы ушул жылдын алкагында бир мындай эң сонун жетишкендик деп айтсам болот. Дрон менен учуп, видеолорду монтаждаганга аракет кылып, азыр эми колубуз көнүп келатат. Эгерде силерде кандайдыр бир сунуштар болсо, айтып койсоңор болот. Ошол жерлерди тартып, монтаждап, айылдагы кызыктуу жерлер, кызыктуу каармандар болсо, айтып койсоңор болот. Алар менен бир маектешип, видео бөлүшүп койгонго аракет кылам. Видеонун аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Сөзсүз түрдө пикир калтырып коюңуздар. Бул ушул видеону жасаган адамга чоң шык берет. Ошо алдын ала чоң рахмат баарыңыздарга.